Укам, азыр жети областка кайрылуу видео жасап атам. Мобул жигитти тааныгандар срочно өзүнө видеону жөнөтүп коюңуздарчы. Мобул бала мошенник десек, адекватный эле, жакшы эле бала окшойт да, мына көрүнүшүчү. Грамотный эле балачы. Машинаны алып чыгып кеткенге Баха автосалондон, кудай кааласа, 20 күн болуп атат деген. Алып чыгып туруп эле ол Лев Толстойдо машинаны ДТП кылып жүргөн бир Малибубузду. Клиенттин машинасы эле, клиентке биз чөнтөгүбүздөн 9500 доллар берип коебуз Баха автосалончу. Бул бала машинаны алып кеткен, угон кылган бойдон жок. Связьга деле чыкпайт, эч жака мындай кайрылбайт. Устага апардыбы десек, устага деле апарбаган, машина түгү менен жок. Бизге расписка жазып берген мына бала. Бети менен мына көрүңүздөр да. Сөзсүз, рахмат, байке. Макул. Карап коюңуз. Ушу баланы репост кылгылачы, мага срочно связьга чыкпаса, азыр дагы видеолору бар да, полностью чыгарып салам, мошенник деп. Бүгүн эле жазып, числону. Сегодня так уже. Негизи болгон. Кат жазган. Бирине эле жазып. Момент 31-май 26. Сен, братишка, братишка деп эле коеюн, мындай балдарды мындай сыйлабаганды жакшы көрөм да, мындай мошенниктердичи. Келип кайрылбасаң, азыр полностью аппаратка.